Дастан, жеңиш кут болсун! Биринчиден, ассалам алейкум, достор, күйөрмандар. Сезимдер менен бөлүшчү алгач эле. Алгачкы сезимдер эми эмне дейбиз, аябай жакшы оюн болду. Шахтер командасынан аябай коркуп чыкканбыз чынында. Ушу бир эки очко менен биз утабыз же алар утат деген мен өзүмдүн ишеничим бар болчу. Колдон келген аракетти кылам деп бүгүн ушул высший лигага чыкканы, былтыр чыкканбыз, орун ала элек болчубуз. Эми биз үчүн аябай эле сыймык чын, үчүнчү орунду алдык, кудайга шүгүр. Шахтер командасы менен кызыктуу оюн болду аябай. Салымдарды дээрлик фаворит экөөңөр жараттыңар. Фаворитке дагы токтолчу. Эми Үмүтүңдү актадыбы бул оюнда? Бул экөөбүз бүгүн, кечээ жакшы ойной албай койдук эле, бүгүн фаворитке сөз жок, бак жанын берди. Старттан да барып алып салып аттым, 1-1ге да кирип берип атты. Өз ишин толук кандуу аткарды. 2-3 минус өзүмөн кетип калды. Кулак узун болуп силке албай калдым, удаление кетип калдым ошо. Фаворит дагы бул оюнду түшүнүп калса керек э? Бул билет фаворит. Мен кечээ эми аракет кылам деген болушунча, бирок эмнегедир атты ойнобой койгон. Кечээ ойноду, өзүбүздөн кетип калды, стартка көп чабып шай кетип калды. Бүгүн баардык жака чапты, өз ишин аткарды, атка сөз жок. Бүгүн мына фаворитке таң калдым, фаворит экенине. Ошо ушул жакта намыс деп алтындай убактысын бөлүп келип берген байкелерге, күйөрмандарга чоң рахмат, алла ыраазы болсун. Ошо баардык күйөрмандардын деми, күчү жетип атты бизге. Баарыңыздарга чоң рахмат, жакшы оюн болду. Эми ишеничти актаганга аракет кылдык. Ийгилик каалайбыз, Дастан. Чоң рахмат Кийинки жылы баардыгыңыздарга. мындан дагы күчтөнүп, ушундай биримдигиңерден жазбай, жогорку лигада ийгиликтер жарата бергиле. Кудайым буюрса, эми чыңалганын үстүндөбүз биз. Аябай жакшы эле оюн болду биз үчүн, вообще өкүнбөйбүз бул оюнга, шүгүр ушуга. Башынан баштап алганда силердин атаандаштарыңар аябай күчтүү болуп, баардык оюнуңар кызыктуу болуп атты э? Атаандаштар жакшы болуп келди. Группалык оюн дагы күчтүү болду, группадан чыккандан кийинки дагы күчтүү болду. Шахтер менен андан кийин мына оюн мыкты деңгээлде болду. Ынтымак менен оюн дагы кыйла бүйүр кызыткан оюн болуп бербедиби? Ооба, Ынтымак менен дагы катуу оюн болду. Биринчи, экинчи тайм мондай тирешип кетип туруп, анан тактика менен утуп кетти. Ынтымак мыкты экен. Ийгилик, финалда күчтүүсү утсун. Ийгилик сага дагы, Дастан. Чоң рахмат. Тилегиңен күч кетпесин.